мына суу жери жок мынакей кызымдын чолпонду жойгон кызымдын сөөгүш жерден өзүм өз колум менен таап алдым. Кемин шаарынын тургуну Бубира Асанова мончоктой кызынан айрылып кан жутуп турган кези 20-сентябрь күнү 20:30 чамасында 14 жаштагы небере кызы үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Үй бүлө өспүрүмдү бир түн күтүп, андан соң кошуна колонгун жардамы менен өз алдынча издөө аракеттерин көрүшкөн. Андан эч кандай жыйынтык чыкпаган соң чыйпылыктаган эне жекшемби күнү милиция кызматкерлерине кайрылган. Жолдон үйүнө кайтып келе жатып, ээн калган имараттын тушунан небересинин сырткы кийимдерин көрүп калган. Ичине кирип баргандай эле 8-чи класстын окуучусу жарым жылаңач болуп, өзгөчө мукачылык менен сабалып, жерде жатканын көргөн. Денеси мына өз колу менен жүрдүм, бир соо жери жок, бир соо жери жок. Мойнун сындырып салса керек, салкылдайт мойн деп койчу. Тырмагы мынакей, бул колунун оң тырмагы жок, жулунган. Бул колунун бияги жулунган жок. Датовошаны старабыз жерде атып чыгамбы билбейм. Колунун баары смалай эле кара туш, билбейм. Жуусам самындап жуусам да кетпеди. Башын жуусам чачынын арасын бүт уйган кандар, чөптөр, жашыл чөп, могу тикенек чөптөр. Ушундай аяптамы качылык менен мурунку күнү өлтүрүп эрте сап келип тыштаса керек. Мындайды адам баласына бербесин, энеге бербесин. Жүрөгүм жарылып кеткен так, мен билбейм. Мындан кийин ушундай жөкүрлөргө баарынын кыздар, балда бакыралары ушинте берсе билбейм кандай заман болот. 57 жаштагы Бубира Асанова маркумду кызыл эт кезинен тарта жалгыз бой өстүргөн. Ал талаада ар кандай жумуштарда жалданып иштесе да, өспүрүмдү эч нерседен кем кылбай бакчы дешет кошуналары. Зөөкүрдүн колунан өлүм тапкан өспүрүмдүн сөөгү бүгүн эртең менен жерге берилди. Мындан мурун дагы эки баласы каза болду. Бир туугандар жылда мына быйыл ушу жаңыдан ушул кызым менен жанына караң кылып ушу 5 мүнөттүн ортосунда ушул зөөкүр мына баласын өлтүрүп монтип көмүп коюп отурат боздоп. Ушу келедейинен жесир калып могу 6 баланы багып жетимдерди жетелеп оокатын кылып келаткан. Аны жоготсун вообще, атуу кылабы, илгеркичет ташпаранга береби. Кыз жашаган үйдүн жанында өзүңүздөр көрүп тургандай кароосуз калган 2 кабаттуу турак жайлар көп. Маркумдун энесин өз үйүнө дал ушул имараттын ичинен таап алган. Секелектин жансыз денесин ташталган имараттын төркү бөлмөлөрүнүн бирине ыргытып кетишкен. Маркумдун жакындарынын айтымында кыздын денесин дал ушул жерден таап алышкан. Мында кандын изин дагы көрүүгө болот. Маркум кыз Чүй областынын Кемин шаарындагы Насыр Давлесов атындагы орто мектебинде билим алчу. Бир аз сыркоолоп, акыркы бир жума мектепке барган эмес экен. Классташтары аны сылык сыпай, адамга зыяны жок, ашыкча көчөгө чыкпаган кыз болчу деп мүнөздөшүүдө. Классташтары менен мамилеси аябай жакшы болчу. Башка кыздар коркшоп, боёнуп, нар жактар көп басчу эмес, эшикке сабактарында 4-5 окуучу мындай жаман иштерге барчу эмес. Жакшы эле болчу мамилеси. Кыздар менен урушчу эмес, э? Урушчу эмес. Жакшы кыз болчу мындай. Мектеп мугалимдери да кыз ортодон жогору окуп, тарбиясы жакшы болчу дешет. Мунун өзүнүн мамасы бар, папасы жок. Мамасы өгөй папасы менен башка семьясы менен жашагандыктан бул кызды тайнеси багып алган 14 күн болгондон баштап. Анан ошол кыз бул жакшы эле окуган кыз. Поведениясы тоже жакшы, эч качан эшикке кошуналарынан да сурасаңар болот, эч качан эшикке чыгып бей жооп басып кеткен кыз эмес. Аталган факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголду. Шектүү катары Кемин районунун Кашкелең айылынын 20 жаштагы тургуну кармалды. Ал буга чейин бир нече жолу соттолуп, бир жума мурда эле абактан бошотулуптур. Тергөө убагында бул кылмыш 20-сентябрь күнү болжол менен кечки маал 21:30 чамасында ушу Кемин шаарынын бир көчөлөрүнүн биринде ушу шектүү адам мас абалында кызга жолугуп, анын оюна койбой, аны сүйрөп ошо үйлөргө алып барып, ошол жерден зордуктайын деген, бирок кыз кандай бир өзүнүн күчүн көрсөткөндө анын денесине бир нече жаракаттарды алып келген, натыйжасында кыз ошол жерден каза болгон. Учурда тийиштүү экспертизалар дайындалып, кылмышка шектүү Кемин районунун убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Мындан бир жыл мурда да дал ушул секелек өлтүрүлгөн жерде жаш келин киши колду болуп каза тапкан. Кайыр Жайлобекова, Александр Симонов, НТС.